Устаз, зына кылып койсо кечирилеби? Кантип кечирим, тооба кылыш керек? Кененирээк жооп берип коюңузчу, рахмат. Астагфирулла. Туугандар, тообанын кабыл болушулугуна үч шарт бар. Биринчи, ошо өткөн жаман кылган ишине өкүнүч керек, пушайман. Экинчиси, учурда таштап, үчүнчүсү, кайра кайталабайм деген чечим чыгарыш керек. Иншалла, любой күнөө кечирилет, туугандар. Алла Тааладан чын жүрөктөн таубатын насух, кайталабайм деген убада менен кечирим сурай турган болсок эле, пушайман болуп, мүмкүн болсо гусул алып, эки рекет намаз окуп, тооба намазын окуп, Алла Таала сурап. Бирок аалымдар айтканда, айтайын сизге, бир тообанын кабыл болгонун белгилерин кантип билсек болот? Мен тооба кылдым, кандай белгилери бар десе, төрт белгиси бар. Биринчиси, ушул кылган жаман ишине өкүнүү: бекер ушуну кылдым, бекер ушунуга бардым, ушу бекер ушу сөздү, бекер ушул жаман ишке бардым деп өкүнүү. Экинчиси, кайра ушуга барып калуудан коркуу. Үчүнчүсү, жаман достордон үзүлүү. Төртүнчүсү, жакшы досторду тандоо. Чөйрөнү өзгөртүш керек да. Жаман досторду таштаган болсоңуз, жакшы ыймандуу адамдарды, такыба адамдарды тандаган болсоңуз, иншалла, тообанын белгиси ушул дейт, кабыл болгон белгиси ушул.